саламатсыңарбы бүгүн Бүгін менен кайрадан химия предметин эфир арқылы аннанары ары окуп ұланталық. уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө темасын көңіл қойып жазып алсаңар Сабақтың темасы металдар Бұл сабақтасылер силер системадағы системадагы жағашқан орды орду менен таанышасыңар жана ошондой эле атомының атомунун өз өзгөчөлүктөрүн салыштырып металдық касиеттеринин мезгилдүү өзгөрүүсүнө жиынтық чыгарасыңар анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй мезгилдик системадагы металлдардын жайгашкан орду менен таанышып алалык силер сегизинчи класстын химия курсунан билесиңер элементтер эки топко бөлүнөт металдар жана металл эместер биринчи таблицада металлдардын жайгашкан ордун көрүп турасыңар экинчи таблицада металл эместерди көрүп турасыңар металл эместерди табуу үчүн бешинчи элемент бордон сексен бешинчи элемент астатка чейин диагнал сызыгын жүргүзсөк ал сызыктын жогору жагындагы негизги топчодо жайгашкан элементтер металл эместер болуп саналат аларды санасаңар жыйырма эки элемент металл эмес эгерде таблицада азыр силер көрүп тургандай жүз тогуз элементти бөлсөк анын жыйырма экиси гана металл эмес ал эми калгандары металлдарга кирет экен анда жыйынтык чыгарып жатсаңар керек металлдар көпчүлүк бөлүгүн ээлейт экен дмитрий иванович менделеевдин химиялык элементтердин мезгилдик системасынын он сегиз катардан турган таблицасына көңүл бурсаңар металдар кызыл түстө көк түстө сары түстө жана жашыл түстө экендигин көрүп турасыңар кызыл түстөгү элементтердин ичинен жалгыз гана суутек элементи металл эместерге кирет ал эми металдар болсо бордон астатка чейинки белгиленген сызыктын жогору жагындагылар металл эместерге кирет бирок бул металдардын ичинен кайсынысы күчтүү же начар аларды салыштырыш үчүн атомдордун радиустарына кайрылып көрөлү силер көрүп тургандай мезгилде солдон оңго карай атомдордун радиусу кичирейип жатат ал эми топчодо төмөнтөн жогору карай радиустары кичирейгендигин көрүп турасыңар анда кайсы учурда металдық касиет күчтүү болот бул суроого жооп алыш үчүн азыр силер менен экинчи мезгилде жайгашкан элементтердин металлдык касиети кандай өзгөрө тургандыгын ойлонуп көрөлү бул суроого жооп берүү үчүн силер өткөн сабакта алган билимиңерди да эске салсаңар болот мен силерге биринчи жоопту сунуштайын биринчи жооп начарлайт мезгилде металлдык касиет солдононго карай начарлайт экинчи жооп мезгилде металдык касиет солдононго карай жогорулайт суроо түшүнүктүү болсо анда мен силерге жооп берүү үчүн багыт берип көрөйүн силер билесиңер Элементтердің қатарсаны ядросының зарядын көрсетеді. Мисалы, литидің қатарсаны 3, анда ядросының заряды плюс 3. Ушындайлы ретті, береледің қатарсаны 4, ядросының заряды плюс 4 деп пуланып жазылды. Қатарсандарында сандарында күлтік сүйсекенден көрді тұрасыңар. Плюс 3, плюс 4, плюс 5, плюс 6, плюс 7, плюс 8, плюс 9, плюс 10. Бұл элементтердің бардығы мезгілді екі энергетикалық мезгілді жа андагы электрондорду бөлүштүрө турган болсок эң сырткы катмарындагы электрондорду карагыла бир эки үч төрт беш алты жети сегиз деп өзгөрүп жатат ал эми ички катмарын карасаңар баардыгында эле эки эки ал өзгөрбөйт аны билесиңер анда салыштырып көрөлүчү биринчи литий элементи эң сырткы катмарында бир электрону бир эле элементи эки электронду бор элементи 3 электронду кармап жүрөт экен ушул сыяктуу эле көмүртектики төрт азоттуку беш кычкылтектики алты фтордуку жети ә, нейондуку сегиз экендигин көрүп турасыңар демек окшоштуктары бардыгы энергетикалык деңгээлдери бирдей бирок электрондордун саны сырткы катмарындагы валенттик электрондордун саны улам өсүп жатат мына ошол себептен атомдордун радиустары кичирейет натыйжада Металдық қасет начарлайт экен литий активдүү метал берилей амфатердүү андан кейінке бордон баштап неонға чейінгілер метал еместер болып саналады. Гелгіланды, бұл анда жиындықты сілер қалем қалем алып дептеріңерге жазып же есіңерге сақтап отырсаңар болады. мезгилде солдон оңғы карай металдық қасет начарлайт экен анткени радиустары кечерейде анда туура жооп биринчиси начарлайт азыр силер менен мезгилде металлдык касиет кандай өзгөрө тургандыгын көрдүк анда топчодо өз кандай өзгөрөт жыйынтык чыгаралык силер азыр экинчи мезгілде жайгашкан элементтердин атом радиустарына таянып алдыдагы суроого жооп бердиңер анын жыйынтыгында мезгилде солдон оңго қарай металлдык касиет начарлайт деген жыйынтыкты окудуңар анда өз алдыңарча ойлонуп көргүлөчү топчодо кандай өзгөрөт металлдык касиет мисалы карагыла биринчи топчо сунушталды литий натрий калий рубидий сезий радиустарын карасаңар улам өсүп жатат анда албетте топчодо жогортодон төмөн карай металдык касиет жогорулайт анда силер жыйынтыкты өзүңөр үчүн эсиңерге сактап жатсаңар керек радиусу канчалык чоң болсо же болбосо валенттик электрондорун оңой бере алса Алардың металдық қасиетте ашық көрінеді екен. Мысалы, қарайлы натрий, калий, рубиди сезі екен. Қатар сандарын жаздым. 11, 39, 37, 55 деп. Алар ядросын зарядтың көрсетеді. Шындықтан, плюс +11, плюс +39, плюс +37, плюс +55 деп жазылды. Бұл элементтер ар кандай мезгилде жайгашкан. Мисалы, натрий 3-чү мезгилде жайгашкан. Ошондуктан 3 энергетикалык деңгээлди чийдим. ал эми калий менен рубидий экөө эки башка мезгилде жайгашкан мисалы калийди карагыла төртүнчү мезгилде рубидий бешинчи мезгилде ал эми сезий болсо алтынчы мезгилде жайгашкандыктан алты энергетикалык деңгээлде чийдик анда силер ички катмарындагы электрондорду өзүңөр толтура аласыңар го деп ойлойм мен эң сырткы катмарындагы гана валентти электрондорун жазайын ал бирге барабар анткени бул элементтердин баардыгы биринчи топто жайгашкан анын биринчи негизги топчосунда турат анын сырткы қатымарларында бирден гана электроны бар екен, анда силер салыштыргылачы эң сырткы катмарындагы бұл бир электрон натрийдики бекем байланышабы же сезийдики бекем байланышабы ядрого албетте натрийге караганда сезийдин атом радиусу чоң ошол себептен валенттік электрондорун оңой берүүгө жөндөмдүү болот дагы металдык касиети сезийдики күчтүү мына ошол себептен металдар канчалык радиустары чоң болуп валенттик электрондорун берүүгө жөндөмдүү болсо алар күчтүү металдар деп жыйынтык чыгара алат экенбиз аталган закон ченемдүүлүк кичине мезгилдер менен негизги топчого гана эмес жардамчы топчодо жайгашкан элементтерге дагы мүнөздүү айрым металдарды эске албаганда силер анда жыйынтык чыгарсаңар болот экен мезгилде солдон оңго карай металлдык касиет начарлайт ал эми топчодо жогорудон төмөн карай металлдык касиет күчөйт экен дагы бир жыйынтыкты эсиңерге сактап алсаңар болот металдардын атомдорунун сырткы катмарында валенттик электрондордун саны бирден үчкө чейин гана болот демек алардын кычкылдануу даражасы плюс бир плюс эки плюс үчкө чейин өзгөрө алат экен ал эми металдар валенттик электрондорун берүүгө жөндөмдүү болсо анда алар күчтүү калыбына келтиргичтер деп жыйынтык чыгарсак болот келгиле анда алдыдагы суроого жооп берүү менен алардын калыбына келтиргич касиетин же кычкылдануу процессине дуушар болуп жаткан схемаларды табуу менен мисалдарды эске салып көрөлү анда бул суроого көңүл буралык кайсы схема металдын кычкылдануусуна туура келет суроо түшүнүктүү болсо мен жооптор сунуштайын биринчи жооп а экинчи жооп б Мысалы, А схемасын қарасыңар. Метал плюс 2-ден 0-ға өтті, плюс 3-ден 0-ға өтті, плюс 3-ден плюс 2-ге өтті. Б схемасын қарайлы. Метал 0-дон плюс 2-ге өтті, 0-дон плюс 3-ге өтті, плюс 2-ден плюс 3-ге өтті. Анда сілер сұрауының мақсатына көңіл бұрғыла. Қайсы схема металдың қычқылданы тура келеді. Біз жоғырда айттық, металдардың атом радиусы қанчалық чоң босы, валенттик электрондорун оңой берет дагы плюс кычкылдануу даражасына ээ болот бул учурда металл калыбына келтиргич болот ал эми өзү кычкылданат силер ушул кычкылданган схемасын тапсаңар биринчи а мисалында карагыла плюс экиден нольго өтсө анда ал жетишпей аткан электронун кошуп алып кычкылдануу даражалары төмөндөп жатат плюс экиден нолго плюс үчтөн нолго ошондой эле плюс үчтөн плюс экиге өттү ал эми б схемасын карагылачы нолдон плюс экиге өтүп жатат же болбосо кычкылдануу даражасы жогорулап жатат анда албетте нейтралдуу атом электрондорун берди мисалы нольдон плюс экиге өткөндө эки электронун берди нолдон плюс үчкө өткөндө үч электронун берди же болбосо плюс экиден плюс үчкө өткөндө ал бир электронун берип ошондуктан кычкылдануу даражасы жогорулап жатат ошондуктан туура жооп экинчиси бсы болуп саналат экен анда кычкылдануу даражасынын шкаласын чейли дагы эске салалы металдар кычкылдануу даражасын нолдон плюс 2, плюс 1, плюс 3 көчейін өзгер алатыкен. Азырқы мисалдарды да сілер, плюс 2-ден плюс 3 кө өткен мисалдарын схемасын жазып қарадыңар. Өз алдыңарша, металдың плюс 1-ге өткен қычылдан ұдар схемасындағы жазып, толықтап, білмеңерде бұшықтап қойсыңар болады. Анда келгілі, жейінтік жаралық. Демек, металдар күшті қалуына келдіргіштер. Анкенелар кычкылдануу даражасы жогорулап жатат мисал катарында металдар жөнөкөй заттар менен реакцияга кирген учурда же болбосо металлдар татаал заттар менен реакцияга кирген учурда дагы кычкылдануу даражасы жогорулайт экен мисалы натрий биринчи мисалда нолдон плюс бирге өттү экинчи мисалда цинкти туз кислотасы менен реакцияга киргенде нольдон плюс экиге өттү демек бул эки мисалда биз азыр плюс бирден плюс экиге өткөн гана мисалдарын карадык ал эми силер болсо өз алдыңарча Оқу китебиңерден каалаган реакциялардын теңдемелерин караган учурда металдардың жөнөкөй заттар менен татаал заттар менен болгон мисалдарын карап алардын кычкылдануу даражасы кандай өзгөрүп жаткандыгын схемасын жогорудагы мисалдардай кылып түзсөңөр болот бул билимиңерди өзүңөр үчүн бекемдеп койгула анда келгиле жыйынтык чыгаралык баардык эле металдар активдүүлүгү бирдей мисалы натрий сыяктуу эле баардык эле металлдар күкүрт менен реакцияга кирбейт же болбосо баардык эле металлдар цинк сыяктуу азыркы теңнемедегидей туз кислотасы менен реакцияга кирбейт кээ бир металдар кадимки шартта реакцияга кирбейт мындай металдар активсиз болуп саналат мисалы асыл металлдардын мисалдарын карап көрсөк болот асыл металлдардын мисалдары менен таанышып алалы мисалы мезгілдік таблицада қатар саны 79 ға барабар болған элемент алтын же 47-ші қатарда тұрған турган 78-ші қатарда тұрған турган платина металдардың құймаларын көріп тұрасыңдар. E, турасыңар активсиз металдар кадимки шартта абада кычкылтек менен реакция реакция кірбей тұрғандығын турмушуңарда көріп жүрөсүңөр же болбосо дагы еске салалы 44 ші қатарда жағашқан рутин элементін көріп тұрасыңдар. кырк бешинчи катарда жайгашкан роди элементи ошондой эле кырк алтынчы катарда жайгашкан палладий элементи дагы дагы бир металдарды эске салалы мисалы жетимиш алтынчы катарда жайгашкан осми элементи жана жетимиш жетинчи катарда жайгашкан ириди элементтери дагы асыл металдардын мисалдары болуп саналат келгиле анда бул металдардын мезгилдик таблицада алган ордун эске салып көрөлү мезгилдик таблицада күмүш кырк жетинчи катарда жайгашкан ал эми алтын жетимиш тогузунчу катарда бул эки элемент тең биринчи топтун жардамчы топчосунда жайгашкан асыл металдар андан сырткары көңүл бургула сегизинчи топтун жардамчы топчосунда жайгашкан элементтер рутени родий палладий осмий иридий жана платина бул элементтерди өзүңөр үчүн эсиңерге сактап жазып алсаңар болот асыл металдар кадимки шартта реакцияга оңой менен кирбейт же болбосо коррозияга туруктуу экендигин силер турмушуңарда көрүп жүрөсүңөр ошондой болсо дагы металлдар жалпысынан окшош физикалык касиеттерге ээ болушат силер билсеңер керек көпчүлүк эле металлдар электр тогун жакшы өткөрөт же болбосо жылуулукту жакшы өткөрөт жана ошондой эле ийилүүгө согулууга жөндөмдүү болот эмне үчүн металлдар мындай жалпы физикалык касиеттерге окшош болот болду экен анда азыр силер менен алардын металдык байланышын карап көрөлү анын себебин металлдык байланыш менен түшүндүрүүгө болот силер азыр металдардын кристалдык торчосунун түзүлүшүндө металдык байланыш кантип пайда болгондугун карап көргүлө бул сүрөттө точка менен көрсөтүлгөн эркин электрондор болып саналат ал эми плюс металлдардын катиондор деп эсептегиле ал эми кийинкисин болсо атому деп эсептесеңер металдардын атомдорунун радиусу салыштырмалуу чоң жана сырткы катмарындагы электрондор бирден үчкө чейин гана болот ал эми сырткы катмарындагы валенттик электрондору химиялык реакцияга киргенде жеңил үзүлүп оң ионго өтөт аны мындай кылып жазабыз металлдын оң иондорун жазыш үчүн металл ноль нейтралдууну ноль деп жазабыз минус электрон стрелкадан кийин металл плюс бир бир жазылбайт Мұназыр металдың оң иону металл плюс 1 деп жазылып тұрады. оң ион жана терс зарядтар бір-біріне бирі тартылары белгілі. анда металдың оң иондору электронғы тартылаттағы дагы электрондор металдың оң иону менен байланышып уақытлы атомды пайда Бұл процесті мұнда мындай жасақ болады. болот металдын иондорун жазабыз метал плюс деп ал электронды қошу алды дагы атомду пайда ушул сыяктуу эле металдын заряддарын өзгөртүп жазсаңар да болот мисалы азыр плюс бир менен жаздым а силер плюс эки плюс үч менен өзгөртүп дагы бул схемаларды жаза аласыңар андан кийин электрондор кайра үзүлүп башка иондор менен байланышат бул процесс тынымсыз жүрүп турат үзүлгөн электрондор бир бүтүндү пайда кылуу менен бир иондон экинчисине байланышып турат кайсы электрон кайсы атомго тиешелүү экендигин аныктоо кыйын баардык үзүлгөн электрондор жалпы болып саналады. келгиле анда азыркы айтылгандарды металдык байланыштын пайда болгондугун бул анимация менен карап көрөлү силер көрүп тургандай мына оң иондор терс электрондор тартып алып металдың атомын өтіп жатат убактылуу кайрадан алар электрондорун берип оң ионго өтүп ушундай ирээтте өзгөрүп жаткандыгын көрүп турасыңар Металдардың атомдордун ортосундагы химиялық байланыштардын бекемдегі арғандай. Химиялық химиялык бекемдегіне қарата металдардың металдардын және қайно температураларының температураларынын айырмашылығын бай байкоого болот мисалы сілер көріп тұрған металдардың балқу температурасының таблицасына көңіл бурсаңар сымаптын балқу температурасы минус 39 градус цельсияны түсет. ал эми 3370 градус цельсияны түзөт демек вальфрам оңой менен ээрибей тұрған металл мына ошондуктан электр лампаларын жасоодо вальфрам жипчеси колдонулат мына ошентип металдардын балқу температурасынын ар түрдүүлүгүнө жараша техникада арғандай мақсаттарда максаттарда келшеді. Біз биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө металдардын мезгилдик таблицада жайгашкан орду менен тааныштык Илі, металдық күшті үлігін, қарап көрдіп, жана ошондой эле металлдардын металдык касиетинин күчтүүлүгүн же начарлыгын салыштырып карап көрдүк жана металлдар эмне үчүн жалпы касиеттерге ээ боло тургандыгын билдик жана ошондой эле асыл металдардын мисалдары менен таанышып өттүк ал эми силер болсо өз алдыңарча дептериңерге бул мисалдардын баардыгын жазып окуу китебиңердеги мисалдардын жардамы менен азыркы айтылган темалардын мисалдарын кайталап койсоңор болот ана эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула